Pandemiyada kıynalgan elge azık-түлүктүн кымбатташы кошумча түйшүк алып келди. Көп керектелүүчү өсүмдүк майдын литрине эле 80 сомго чейин кошулду. Ал эми мал этинин баалары күн сайын өскөндүн үстүндө. Акыркы күндөрү мал эттери кымбаттоонун үстүндө, мисалга алсак, уйдун эти бир айдын ичинде 100 сомго чейин жогорулап, азыркы күндө 1 килограммы 450-дөн 500 сомго чейин сатылууда. Мындай баалар пенсионердин гана эмес, жөнөкөй кызматта иштеп жүргөн адамдардын дагы чөнтөгүнө күч келтирип жатат. Калктын негизги катмары базарлардан соода кылат. Эт сатылчу жерлерде алар манас. Сооданын жайлашына асман чапчыган баа себеп болгон. Мурун 350 сатчыбыз. Алда 300, 290 алчыбыз, 350, 330 сатчыбыз. Азыр кымбат кичине кымбатыраак болуп атат. Мурункудай эле азыр кичине кымбатыраак болуп жакшы өтпөй атат. 140 сомго 150 сом кымбаттады го дейм оптом. Мурун 300-дөн эң патолог 300-дөн алчык. Азыр 400-дөн келген эле аз. Эт кымбаттагына байланыштуу жайлап атат да. 450 сомго элдерге кыйын эле го дейм алыс. Пенсионерлер келип атат братан. Кичинекей эле этиң 1000 сом чыкпайт. Көңүлүндөгү көлөмдө эт ала албасына көзү жеткен аларман башын чайкап кыжаалат. Өзгөчө пенсионерлер кыйналууда. 3500 сом алам. Кошулганда 3660 болду. Уят эле дейм. Дээ дарыма жетпейт. Мына алдым кичинекей боор кичине витамин болсун деп. Эттен фартала десем 400 сом экен. Мурун 330-дан 320-дан алчык. Азыр 430 дейт. Я пенсионерка вот, например. Ну я ещё работаю. Ну а так я не смогу, если на пенсию на одну жить. Жаралган оор кырдаалдан чыгуу жана азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу максатында айрым продукцияларды экспорттоого чектөө киргизүү демилгесин айыл чарба министрлиги киргизген. Алардын катарында бодомал, кой эчки, үй канаттуулары, данегиндеринен арпа, жүгөрү, күрүч, буудай уну бар. Министр Тилек Токтогазиев өсүмдүк майын, кумшекерди, тоок жумурткасын йоттолгон тузду жана малга берилүүчү тоюттарды да сыртка ташууга тыюу салынууну сунуш кылган. Ушул тапта тирүү мал коңшу өлкөлөргө көп сатылууда. Этти экспорттоого уруксат бар. Бирок тирүлөй малды чыгарганга болбойт да. Бул бир эле ушул 2-3 ай кымбаттабайт, бул кийин да кымбаттап кетиши мүмкүн да. Ошондуктан айла жоктон биз ушундай бир катуу чараларга келгенге туура келди. Биз бул жакта дагы чек арачылар менен, бажы кызматкерлер менен, башка дагы укук органдары менен биргеликте ушул контрабанданы токтотуш керекпиз да. Анткени чектөөнү киргизгени менен эгерде контрабанда улана берсе бул 10 эсе көбүрөөк кете берет да. Баанын кескин кымбатташы өлкөдө азык-түлүк коопсуздугуна коркунуч жаратты. Адистердин айтымында коңшу мамлекеттин жарандары Кыргызстандан малды тирүүлөй ташып, жыйынтыгында тиешелүү органдар эттин баасын көзөмөлдөй албай калган. Чектөө киргизип атпайсызбы? Бул биринчиден ички товар өндүрүүчүлөрдүн кызыкчылыгын кылат, андан кийин уже биздин өзүнүн азык-түлүк коопсуздугун сакташ үчүн кылат да. Бүгүнкү күндө ошо азык-түлүк коопсуздугу бизде мындай коркунучу бар болуп атат, себеби этти баягы баасына кызыгып башка мамлекет алып атат. Бизде арзан, аларда кымбат, же болбосо Өзбекстан ошо өздөрүнө алып барып туруп, эт кылып туруп, анан кайра реэкспорт кылып башка мамлекетке алып кетип атат да. Бул чечим өлкөдөгү учурдагы эпидемиологиялык абалды эске алуу менен кабыл алынган. Ага ылайык көрсөтүлгөн тыюу салуу 6 айлык мөөнөткө киргизилет жана реэкспорттук, транзиттик, ошондой эле гуманитардык продукцияларга жайылтылбайт. Уланбек Тиханбаев, Бекчан Токтосунов, Алатоо 24.